Ассалому алейкум, достор! MW Truck компаниянын паркинги. Бизге жаңы жумушка кирип аткан жигиттерди парковка кылдырып атабыз. Азыр могу трак арты менен айдап келип, могу эки трактын ортосуна коет. Ушинтип жаңы кирип аткан жигиттерди текшерип коюш керек болуп атат. Азыр көрөбүз, кандай коет экен. Достор, ушундай. Азыр көрөлү, инибиз кандай коет экен. Бир ай опыту менен коюп атат. Шашпаш керек. Эгерде өзүңө ишенбесең, жерге түшүп, хоть 10 жолу түшүш керек, э? Азыр көрөлү. Эки трактын ортосуна коюп атат. Бир ай жолдо жүрдү. Трак мектебин бүтүп, жолдо бир ай жүрүп, Амазондо иштеп келди. Өтө жакын алып атат азыр. Астыга кетет болуш керек. Слишком жакын алып койду. Көрдүңөрбү? Азыр кире албайт, бул тракты сүзөт. Ошон үчүн деген астыны көздөй кетиш керек, достор. Көрдүңүздөрбү? Могу трак аябай жакын болуп калды. Астыны көздөй кет. Эгерде ушу менен түп түз алып келсе, могу тракты сүзүп коет. Кичине астыга тартып туруп, бул трактан кичине алысыраак алыш керек. Мына азыр туура болот, достор. Опыт деген абдан чоң нерсе. Көп жигиттер 3 жума жүрдүм, 1 ай жүрдүм деп атпайбы? Ошолорду алып келип туруп ушул жака док деп койсок болот да, мияктан жүк алганы келерде эшикке коет. Ошол жака эки трейлердин, эки трактын ортосуна салганда көп жигиттер сүзүп алышат. Же болбосо бул жактан жүктү алып бүткөндөн кийин чыкканда, бул узун трак да, трейлер до конца чыкпай бурулуп кеткенде, бул оң жагындагы же сол жагындагы трактарды талкалап кетет. Мына көрөлү. Дагы туура эмес кирип атат, туура эмес кирип атат. Астыны көздөй кет, кет, астыны көздөй. Көрдүңүздөрбү? Туура эмес сындырып атат. Азыр до конца көрөлү, канча убакытта коет экен. Кээ бир инилерибиз таарынып калат. Мен деген 3 жума жүрдүм, 1 айда жүрдүм деп. Мына 1 ай жүргөн инибизди азыр көрүп атабыз. Паркингди сындырбаш керек, тескерисиненчи. Наоборот, түз айдап келиш керек да. Бул тескерисинен сындырып атпайбы? Ушул боюнча түз айдап келиш керек дагы, кичине кенени алыш керек, анан сындырыш керек. Туура, туура, туура. Көрдүңүздөрбү, бул жака жакын алып атат. А бул жакта болсо место абдан көп болуп атат да. Абдан көп болуп атат. Мына ориентировка жок болуп атат да. Муну астыга тартып туруп, кач азыр муну сүзөт азырчы. Сындырып атат да. Миякта болсо место кенен 2-3 метр бар да. Бул болсо бул тракка жакындап келатат да. Көрдүңүздөрбү? Кандай бурсам деп атат. Бул деген кичинекей машина окшош эмес да. Трактын рулун оңго бурсаң, трейлердин аркасы солго кетет. Рулду солго бурсаң, трейлердин аркасы оңго кетет. Өзүнө кичине не уверен болуп атат да, достор. Дагы эле жакын алып атат, дагы эле жакын алып атат. Бул тракты сүзүп салбаса болду. Эмнеге сындырып атат? Эмнеге сындырып атат? Такыр түшүнбөй атам да. Көрдүңүздөрбү? Тетигил жерде дөңгөлөктү сындырып атат. Сындырган сайын бул трейлердин башы тракка жакындап баратат. Могул жерде эмне деген расстояние бар? Карагылачы. Мына жигиттер дагы видеого тартып атат. Колду көндүргөн эмес да, колду көндүргөн эмес да. Биз деген мурда деген тракты иштегенде бош учурда бир бош местага ороп алып туруп, хоть 100 жолу койчубуз да. Чарчаганчачы. Азыркы жигиттериң андай кылбайт да. Жатып алат. Азыр көрөлү азыр. Кичине ушундай кичине туурараак болуп атат да. Батарейка түгөнгөнчө тартабыз, достор. Биздин паркинг аркы жагы могул жерден баштап тете аягына чейин кетет. А бул сторона болсо башка. Эмнеге сындырып атат? Көрдүңүздөрбү? Эмнеге сындырып атат? Трактын башы көрүнүп атат. Канчалык сындырган сайын мына трактын бул бурчу, бул сүзөт, сүзөт. Азыр көрдүңөрбү, аз калды. Ушу боюнча келе берсе, муну сүзөт. Абдан туура эмес кылып атат. Канчанчы жолу попытка кылып атат, канчанчы жолу попытка кылып атат. Могу деген аэродром да, астында эмне деген расстояние турат. Дагы эле жакын болуп атат да, дагы эле жакын болуп атат. Мына кайра сындыра баштады. Эмнеге сындырып атасың, эмнеге сындырып атасың? Абдан туура эмес. Катуу айтсаң дагы, азыркы жигиттер таарынып калат да ушинтипчи. Мен өткөн видеодо айткам да, мен ученик болуп 3 ай иштегем, 3 ай иштегем да. Бул деген ар жагында болбосо, мына бир да жолу түшүп келип караган жок да, бир да жолу түшүп келип караган жок. Ошол рулде отурат. Мояка келгенден кийин түшүп келиш керек, достор. Түшүп келип, хоть 10 жолу, 20 жолу карап, бир нерсени сүзүп албаш керек да. Мына дагы эле бул тракка жакындап келатат. А мыякта болсо эмне деген аралык бар, карагылачы. Мояка дагы бир трак батып кетет. Туура эмес келатат, туура эмес келатат. Мына канчанчы попыткасы, төртүнчү, бешинчи. Как раз мына тракты сүзөйүн деп келатат, көрдүңүздөрбү? Мондай эле көрсөтүп коеюн. Ушул боюнча келгенде бул бурчу, могул трейлердин бурчу бул тракты сүзөт. Наоборот, бул жакты кенен калтырып, бул жака жылыш керек азырчы. Сындырба, сындырба, сындырбай, түз айдап кел, түз айдап кел. Келе бер, келе бер. Такыр туура эмес келатат. Мына азыр мондайынан көрсөтөйүн. Көрдүңүздөрбү? Трейлердин айдоочулук жагы бул тракты сүзөйүн деп келатат. А бул жакта болсо эмне деген аралык? Бул тракка чейин эмне деген аралык? Дагы бир трак батып кетет. Абдан туура эмес жасап атат. Болбойт, болбойт мындай. Азыр дагы бир жолу попытка жасасын, болбосо кулайт азырчы. Кенен алсын да моякачы. О, ушу боюнча келсе, могу тракты сүзөт. Тракты деген, бул деген трактын ичинде жүк алам деп бирөө уктап жатат да. Анан тарс этип сүзүп салат да. Батарейка да аз калды, түгөнгөнгө чейин тартабыз. Мына азыр көрөбүз, акыркы попытка жасатабыз. Өтсө өттү, жумушка алабыз, өтпөсө анда албайбыз. Ушундай экзамен обязательно өткөрүп туруш керек болуп калды. Көп сындырба, көп сындырба, түздө, түздө рулду. Келе бер, келе бер, келе бер. Көрдүңүздөрбү, достор? Артка эч кимди шаштырбайт, акырын. Түздө, түздө рулду. Келе бер, келе бер, түз, дагы, дагы кел. Жакшы, жакшы, келе бер, келе бер. Кайра эле жакындап баратат окшойт. Сындырба, сындырба, келе бер. Кайра жакындап кетти, кайра жакындап кетти. Бер кел, бер кел, бер кел, эми түш, бер кел, түшүп кел. Азыр мен буга эметип коюш керек, көрсөтүп коюш керек да. Кандай паркинг жасаш керекти? Инибизди көрсөтпөй эле коелу, бер кел. Сенин өңүңдү көрсөтпөй эле коем, кел, мияктан түшүндүрүп коеюн. Канча жолу попытка жасап атасың, мына бер кел. Бияктан карасаң, мына бияктан. Көрдүңбү? Эмне деген расстояние турат, чынбы? Киши батпай атат. Азыр дагы бурсаң, могу келип туруп, моякты талкалайсың. Мояктагы расстояние кара, кара. Мояктан жеңил машина батып кетет. А эмнеге сен деген мояка жакын албай атасың? Мояка эмнеге жакын албай атасың? Эмнеге расчет кылып атасың? Аяктан деген 1 метр калтыр да, мояктагачы 3 метр турат да. 3 метр турат. Астыгы айда дагы тияктан 1 метр калтырып туруп, ана мояка келип туруп, мояка келгенден кийин ана сындыра башташ керек. Сен болсо жети элек эле сындырып атасың. Ушундай, достор. Опыт деген акырындан келет. Мен ушундай жигиттерди таануучумун, 3-4 ай айдаганда дагы ушинтип сынтырып докко кое алчу эмес да. Анан ушундай күндөр болгон, биз бири бирибизге жардам берип койгон күндөр болгон, достор. Азыр мен түшүндүрдүм, көрдүңүздөрбү? Мояктан азыр санайынчы, мояктан трейлерге чейин мояктан санаганда 1, 2, 2,5 метр турат, 2,5 метр турат могул жердечи. А бул жакта болсо канча сантиметр турат? Эмнеге трейлерди ар жака жакын албайт? Ориентировка жок да. Азыр могуну астыга айдаш керек да, трейлердин бурчун могул жака алып келиш керек да, могул жерге алып келиш керек. Тетигил жерге эмес, могул жерге. 1 метр расстояние калтырып койсо болот. Муякта деген аэродром экен, карагылачы, эмне деген расстояние. А жанагы Амазонго барганда, башка жүк ала турган жерге, жүк жетире турган жерге барганда деген мынчалык болбойт, даже 1,5 метр эмерээк болот да, мындай ичкерээк болот. Өзүнчө эле аэродром болот атпайбы. Астына карагылачы, эмне деген расстояние. Ой, сындырба дейм, сындырба, эмне сындырып атасың рулду? Эй, ошондой бур, ошондой бур, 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 келе бер, келе бер. Келе бер, келе бер, түз эле, келе бер. Азыр түп түз келе бер, түп түз келе бер, келе бер. Сонун болуп атат. Келе бер, келе бер, келе бер. Коркпо, келе бер, келе бер. Мен айтып атам, качы айтып атсак дагы эметип атат да. Сындырба, сындырба, келе бер, келе бер. Кел, дагы кел, дагы кел. И эми сындыра башта, сындыр, сындыр. Наоборот, наоборот, тигиндейинен сындыр. Эх, чиркин жашоо. Мияка тийгени калды. Кичине астыга чык дагы, кичине астыга чык. Эми резко сындыр, резко, резко бур, резко. До конца бур, до конца. Келе бер, келе бер. Молодец, давай, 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 келе бер, келе бер. Келе бер, келе бер. Дагы келе бер, келе бер, айдай бер. Айдай бер, айдай бер. Айдай бер, айдай бер, коркпо. Бур, бур, акырындан түздө, түздө рулду. Келе бер, келе бер, келе бер. Мына кичине окшоп атат азыр. Келе бер, келе бер, көрдүңүздөрбү? Бул жагы дагы жакшы. Бул жагы дагы жакшы. Келе бер, келе бер. Келе бер, келе бер дагы. Келе бер, келе бер. Бул жагын да карап коелу. Келе бер, келе бер, до конца келе бер. Дагы, дагы келе бер. Келе бер, келе бер. Көрдүңүздөрбү? Эми түз айдаш керек. Эми түз айда, түз айда. Эми түз айдап туруп, тракты түп түз кылып алып туруп, кел эми, түз кел эми, түп түз кел эми. Мына эки трактын ортосуна эми кирип атат. Көрдүңүздөрбү? Эки трактын ортосуна шашпаш керек, такыр мияктан шашпаш керек. Мына түз келип атат. Мына бул жагы да жакшы, тиги жагы жакшы. Ушундай, достор. Колду көндүрүш керек, жаштар таарынбаш керек. 2-3 айдан кийин дагы эптеп койгон жерлер бар.